Жардам сурайбыз кыргыз элинен. Жардамыңарды аябагыла, кыргыз элим. Мен бир уул, бир кызым бар. Уулумдун улуусу быйыл биринчи класска барды, кызым 5 жашта. Кудай буюрса, ошолорду чоңойтуп, мен дагы. Уже белден катып атканда, могу көкүрөктү, эмени кысып атат азырчы. Бул дем алуусу, жүрөк кысылып атат могу жердечи. Карагылачы могу катуулугунчу. Ак районунун тургуну, эки баланын атасы, 38 жаштагы Тагайбек Өскөнбаев боор оорусунан жабыркап келет. Учурда абалы күн сайын оорлошуп, өмүрү ооруканада өтүп жатат. Дарыгерлер аны тез арада боорун алмаштырбаса, өмүрү коркунучта экендигин айткан. Карапайым үй бүлөнүн каражаты жок болгондуктан, кайрымдуу элден жардам суроого аргасыз. Аз да болсо салым кошуп, бир өмүрдүн сакталып калуусуна себепкер болуңуз.